Саламатсыздарбы, калкым. Эфирде 5-чи дебиши программасы. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Оволу мен адегенде бүгүнкү Кыргызстандын Ак Калпак күнү менен куттап койгом келет. Урматтуу калкым, Кыргыздын Ак Калпагы биздин башыбыздан түшпөсүн. Кыргыздын эң бийик улуттук баалуулуктардын бири деп эсептесек болот. Менин силерге каалоом ошол Ак Калпактын алдындагы Кыргыздын тоголук башында башка өлкөнүн идеологиясы эмес, чыныгы улуттук нарк насилди баалаган, улуттук дөөлөттөрдү баалаган ошол тоголук башка толуп турган менин Кыргызстаным, менин улутум деген бийик акыл эс болушун каалайм. Ак Калпак сиздердин башыңыздардан түшпөсүн. Бүгүнкү биздин темабыз албетте Ак Калпак жөнүндө эмес, бирок бүгүнкү Ак Калпактын күнүнө карата мен куттуктап койгонду кааладым. Бүгүн биз Кыргызстандагы билимдин, илимдин деңгээли кандай дал ушунду кеп кылганы турабыз. Анткени мен жалаң бүгүн илимпоз профессор докторлорду чакырдым. Тааныштырып коеюн. Менин оң жагымдан Каныбек Осмоналиев, физика математика илимдеринин доктору, профессор. Учурда премьер-министрдин кеңешчиси. Кеңешбек Алымбеков, техник илимдеринин доктору, профессор. Кыргыз экономика университетинин кафедра башчысы. Кеңеш Ырысов, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын проректору, медицина илимдеринин доктору. Бактыбек Сейтбаев, саясий илимдеринин кандидаты. Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин кафедра башчысы. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Мен ар дайым айтып келем, бая Американын бир президенти бир сөздү 15 жыл кайталаган экен, анткени менин элим өнүгүш үчүн мен ушул сөздү кайталай берем депчи. Анысыңар мен дагы ушу кайталагым келип турат. Кыргызстан өнүгүш үчүн биз илимди, билимди өнүктүрүшүбүз керек экен. Биздин жарандарыбыздын бардыгы илимдүү, билимдүү, акыл эстүү болуш керек экен. Мына ошондо балким Кыргызстан өнүгөт болуш керек деп ойлойм. Тилекке каршы бизде 30 жылдын ичинде билим тармагы, илим тармагы керек болсо артка кеткенин көрүп жүрөбүз да. Ошон үчүн мен сиздерден каалар тилем, келиңиздер, жол издейли. Мамлекетти өнүктүрүш үчүн бир эле жетекчиликке, президентке, премьерге коюп койбой, жалпы эл, анын ичинде интеллигенция өкүлдөрү, илимпоздор, билимдүү адамдар бир жол издеп ошону өнүктүрүүгө аракет кылалы деген максатты көздөдүк. Анда кепти баштай берели, улуу катары баштасак. Макул. Билим берүү деп калдыңыз. Билим берүү бул чынында эле бардык нерсенин негизи деп айтыш керек. Хотя билим берүү процессине эки эле субъект катышканы менен, айталы, мектепте мугалим менен окуучу, жогорку окуу жерлерде студент менен окутуучу катышканы менен түздөн түз. Бунун айлана чекесинде практически нормалдуу өлкөдө бардык ресурстар, бардык потенциал катышыш керек. Мен ошондой түшүнөм бул процессти. Тилекке каршы, мына өзүңүз эле айттыңыз, эми Совет Союзу кыйрады, аны эми күнүгө эле айта берипсек жарашпайт деле, бирок биз Совет Союзунан бир жакшы нерсени алып калган болчубуз да, билимдүү улутубузду, билим берүүнүн кубаттуу потенциалын, ресурстарын, ал турсун илим изилдөө боюнча деңгээлибиз ушу дүйнөдөгү эң алдыңкы өлкөлөрдүн катарында болгонбуз. Биз могул жерде отурганыбыздын баардыгыбыз эле ушу Советтер Союзунан алган билимибиздин базасында ушундай адам болдук, илимдин докторлору болдук, профессорлору болдук. Тилекке каршы, мен азыр мына бул менен катышып отурган коллегалар дагы өздөрүнүн ойлорун айтышса керек, тилекке каршы ошону жакшылап сактап кете албай калдык. Кечиресиздер. Анын ордуна альтернативный бир ушундай бир жаңы модель да сунуш кылган жокпуз. Ооба. Эмнеге ушундай өнүгүү болбоду? Эми илимдин, жалпы эле илимдин өнүгүүсү боюнча айтсак, көйгөйлөр толуп атат. Бул өнүгүүнүн болбогон биринчи себеби бул мамлекеттен мындай каражатты илим өнүксүн деп бөлүүнүн аздыгы болуп калды да. Ошонун начардыгы. Каражат аз болгондон кийин илим жүрбөйт да. Себеби илимий иштер бул сөзсүз түрдө ошо финансылык, каржылык жактан
kolda taap turuş kerek de. Men özümdün ilim boyunca misal keltireyin. Menin ilimim bu tamagaçtın tavar taanısı, azık tülüktün tavar taanısı tamagaçtın teknologiyası. A tamagaç degen bul emne? Azık tülük. Bul adamdın ömürün uzartuvçu, köp jaşay turgan, köp jaşa köp jaşa de barız aytabız, a bir tamagı jakşı bolsa köp jaşayt. Oşo sapatı, oşo tamaktın, azıktın kuramındagı den soluk üçün kerektüü zattardın boluşu, oşonun baarı bul tamagaç arkuluu. Бирок tamagaçtı öndürüү илими ушу күндө таптакырлы артта калды да. Ооба, биз сырттан алып келебиз көп нерсени. Таптакыр артта калды. Бузулган нерсе деп келебиз. Биз мына азыр туура тамактануу деп айтып атабыз. Ошонун мындай жетектөөчү принциптерин өткөн жумада талкууладык да. Ушу азык түлүккө байланыштуу иштеген окумуштуулар. Айтып келип эле ошону изилдеп, ошону өндүргөн илим жок болуп калды. А илим эмне үчүн жок? Себеби билим алган балдар жок болуп атат. Ушу технология, техникалык илимдерге кийинки кезде жаштар келбей атат. Себеби ал тармакта окуй турган болгондо көптөгөн каражаттарды талап кылат. Азык-түлүк мисалы айыл чарбадан баштап турабы. Мына айыл чарба мал докторлук, ветеринария колдо таппай атат. Зооинженерия, агротехника, андан азык чекизат ишканага келгенде ошол жерде иште турган ким бар? Жок. Анан андай болгондон кийин анан кайда илим? Себеби азык-түлүктүн ар бири ошо кайсы жерде өстүрүлдү, ошо илимий негизделиш керек. Кандай сапатка ээ болду? Мен бүгүнкү учурда, илгерки эстер учурунда завод, фабрика укмуштай негизги ролду ойноп турса, бүгүнкү учурда Кыргызстанда тамагаш, ресторан, кафелер негизги ролду ойноп турат. Дал ошолор жумуш ордуну менен көп адамдарды камсыз кылып атат. Туурабы? Бүгүнкү экономикада кайсы бир деңгээлде ошолор салымын кошуп атат. Бирок биз бүгүн элге ошондой бир маданият тамакты пайдалануунун маданиятын же болсо ден соолуктун маданиятын үйрөтө албай келебиз. Негизги роль ушул жерде барбы деп ойлойм да мен. Бар, бул тамактануу маданияты, бул өзүнчө илим. Өзүнчө илим тамактануу маданияты, керектөөнүн маданияты деп коебуз мына кийимди кийиш, бүт баары. Бирок ошол маданияттын тамактануу маданияты эмнеден келип чыгат? Ошол мисалы эттин курамында канча белок бар? А белоктун ичинде канча кайсы аминокислоталар бар? Негизги адамдын организми өнүгө мындай жакшылап өсө турган аминокислоталар, май кислоталары, витаминдер, минералдык заттар, микроэлемент, макроэлемент деген ошонун баары ошо адамдын мындай денесине убагында жакшынакай тарап туруш керек. Андай болбой атпайбы? Анын баары илим изилдөөнүн негизинде белгиленет. Мисалы биздин өзгөнгүрүүчү деп эле мактап атасыз, ошо өзгөнгүрүүчү жакшылап изилденгенби? Канча крахмал бар? Ал кандай таасир этет? Мисалы диабет оорусу барларга, же болсо ашыкча салмагы барларга, балдарга кандай, улгайып калган кишилерге кандай таасир этет? Ошол эле эттин, ошонун баары азыр мына биздин Кыргызстанда изилденбей турат да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, мына балдардын бою, жигиттердин бою кыска болуп атат, арык болуп атат, армияга көбү бара албай калып атат деп. Ушул сөздүн баары эле ошо илимий жыйынтыктын жоогу. Биз мурунку замандагы эле илимий жыйынтыктарды азыр колдонуп келатабыз. Эң чоң көйгөй да, ушундай көйгөй. Илимде бир топ казылбай турган жерлер бар экен да. Биз илимди көтөрүшүбүз керек деп атабыз да, ошол жөнүндө кеп кыла береличи. Биринчи сөздүн башында айтарым, билим берүү системасы коомдун келечеги. Бардык тармакты карабасак, бардыгы билим берүүдөн башталат, мектептен башталат. Билим берүү жакшы билим негизинде анан илим, анан өркүндөө өрчүү. Ошондуктан айтарым, билим берүү акыркы мына 30 жылда ага айткандай кичине начарлап келатат. Баягы өкмөт тарабынан, каржы тараптан кичине аксактар бар, ошондуктан болуп атат. Бирок ошого карабастан билим берүү тармагы бар, иштеп атат. Мугалимдерибиз аракет кылып атат. Мен эми ошо жогорку билим берүү тармагында иштегенден айта кетсем, биздин медициналык академия 82 жылдан бери ушул жогорку билимдүү медик дарыгерлерди даярдап келатабыз.
Дагы деле биздин окуу жайыбыз ошол медицина жанында билим берүү жагына флагман болуп келет. Биздин мед академияда академиктер, профессорлор, доценттер дүйнөгө биздин бардык жагынан атагы, даңкы тараган кишилер иштеп келе жатат. Дарыгерлер даярдап атабыз. Акыркы 20 жылдан бери билим берүүнүн экспортуна өттүк. Азыр чет элден келген, Индиядан, Пакистан жана башка өлкөлөрдөн келген студенттер даярдап, бизден билим берип, жогорку билимдүү адис катары диплом берип туруп, анан үйлөрүнө жөнөтүп атабыз. Алар баары иштеп атышат. Мактанып кетсем, биздин бир бүтүрүүчү азыр Непалда өзүнүн мекенине кайтып барып, саламаттык сактоо министри болуп иштеп атат. Мына жакында президентибиздин саламаттык сактоо жөнүндө, жарандардын ден соолугун сактоо жөнүндө жарлыгы жарык көрдү да. Ошол жерде көп маанилүү пункттардын биринде айтылып турат, ошо жогорку медициналык билим берүү тармагын өркүндөтүү, өрчүтүү деп баса белгиленген да. Ушул багытта биз иш алып баратабыз. Көп пландар бар. Жаңы конституцияда бар экен да бул. Жаңы конституция ушул президентибиздин жакында эле жарык көргөн январь айында жарлыгында ушул нерселер баса көрсөтүлгөн. Бир пункту өзгөчө бизге тиешелүү да. Жогорку билим берүү багытында ушундай нерселер өрчүтүлсүн, өнүксүн деген жерлер бар. Ошого айта кетерим, биздин программалар азыр кайра каралып, текшерилип, жаңы дүйнөлүк стандарттарга туура келтирилип, мисалы азыр биздин дарыгерлер окууну бүтөрүү менен эле практикага токтоосуз кирип кете турган. Азыркы замандын чакыруулары болгон жаңы ооруларга ошолорду диагностикалоого жана дарылоого даяр адистерди чыгарганга аракет кылып атабыз да. Бирок союз учурундагы медиктерге караганда сизди азыркы даярдап аткан медиктердин сапаты начар деп айтышат, туурабы? Эми биз деле ошол союз учурунда окуганбыз. Ошол убакта деле жакшы окуган студенттер болгон. Начар окугандар деле болгон. Азыр карап көрсөм, бизде биздин азыркы студенттер абдан катуу, күчтүү окугандар көп. Алар жаңы технологияларга тез аралашып, тез өздөштүрүп кеткен жак. Ушундай шыктар бар да. Албетте баягы окубай жүргөндөр бар, каалап келгени бар, каалабай келгендер бар. Аларды дагы эске албасак болбойт. Бирок негизинен алганда медицина билим берүү гана эмес, медицина дагы биздин экономиканын өрчүү деңгээлинен көз каранды да. Ошондуктан бизде дагы мактанарлык көп жетишкендиктер болбой атканы баарыбызга белгилүү. Канабек Токмурза, сиз өзүңүздүн ушул билим тармагы жөнүндө айттыңыз, андан кийин кетип башкага бурабыз. Негизи ушул агайлар айтып кеткендей, билим илим менен билим өтө тыгыз байланыштуу. Билимге болгон мамиле совет доорунда комплекстүү түрдө болгон. Илим менен билимге бирдей мамиле болгон. Билим берүү министрлиги, анан жогорку окуу жай министрлиги деп булар алака болуп бири бири менен тың балдарды алып барып аспирантура, стажировкада окутуп илим постторду такшалып чыгарчу. Биз бир мамлекеттен экинчи мамлекет, азыркыча айтканда бир мамлекет экинчи мамлекет болуп калат бизден. Тиги Россияга, Литвага, Латвияга чейин жиберишчү. Ал бир деп коелу. Анан баалуулук маселеси мына акыркы 30 жылдын ичинде баалуулук өзгөрүп кетпеди. Мурун илим билимге илимдүү болсо окусаң киши болосуң деп аталарыбыз айтчу. Ай балам окусаң киши болосуң, окубайсың сен шопур кылам, каласың айылда же кетмен чабасың деп. Анан балдар окуп жанталашып, кой мен окуйм, билим алам деп тырышчу балдар. Мен жогорку жайга барышым керек дешип. Азыркы учурда баалуулук өзгөрүп кетти. Азыр деген рынок деп эле акча тапсам болду. Ошо көчөгө чыксам, митинг кылсам, билим алып алсам, акча табыштын эле оюнда болуп калып атат да. Анан бул бир нерсе, экинчи нерсе мугалимдердин абалы совет доорунда салыштырганда абдан эле төмөн түшүп калды. Ошол эле мугалим дыйкан болуп калды, ошол эле мугалим малчы болуп калды, ошол эле мугалим эжеке саанчы болуп калды. Саанчы болуп базарда отуруп алар деген тиги сабак өтүп атып мектеп эмне үчүн деңгээлишет? Сабак өтүп атып оюн бар, тиякта 3 гектар жерди кантип суугара койсом? Тиги малым тоодон кантип түшүрө калсам, баламды кантип курсагымды тойгузам, аны бүткөндөн кийин барып балам деп туруп кантип контрагын төлөйм деген сыяктуу ушул нерселер аябай кыйын түрткү берип атат да. Мынау мыйзамда 22-нчи беренеде жакшы берилип атат. Бул жерде биз келечекте ушул власть знаний деп коет, меритократия. Билимдүүлөрдүн заманы келиш керек акындык мененчи. Бул акчалуулардын заманы олигархия болот.
мына олигархиянын назарын тартып азыр конституция жаңы алмаштырып атабыз кайра. Эми мындан ары өсүшүбүз керек, өнүгүшүбүз керек. Мурда билим тармагы боюнча ушу конституцияда атайын белгиленген беле, белгиленмеген эмес беле? Мен ушун билесиздерби? Билим тармагы боюнча мына 22-чи беренеде кылып кенен берилип так даана берилген эмес. Бирок бар болсо да мамлекет бекер билим берет деп милдеткер деген бар. Ал бар. А мына илим менен билимдин байланышы тууралуу, илимди каржылоо тууралуу мына 22-чи беренеде так даана жазылган. Мен бир гана сени өзгөчө баалардым. Маселен, Улуттук Илимдер Академиясында ошо кеңешме өткөн үчүн Улуттук Илимдер Академиясынын негизги кеңешин ошол жерге киргизип койгон окшойт. Улуттук Илимдер Академиясы статусун көтөрөт. Статусун көтөрөт. Статусун көтөрөт. Бул демек жакшы жагы барбы же кандай? Бул эми илимге карата көңүл бургандыктан ал өздөрү деле конституциялык жыйындын мүчөлөрү деле көрсө керек илимдин абалы ошо Улуттук Илимдер Академиясынын абалы кандай болот. Жөн эле эшиктин эшигин көрөт дегендей. Кане ага, сиз кеңеш менин мүчөсү болдуңуз туурабы? Анан өкөңүздөрдөн болдуңуздар. Мына мен ошо азыр 5 беренин 22-чи беренин 5 бөлүмүндө тең ушу илимге, билимге чоң маани бергенге аракет кылыптыр. Эми конституцияга жазып койсо эле илим билим өзгөрүп оңолуп кетеби? Андай болбойт экен да. Кеңешбек мырза азыр абдан жакшы жооп берди да, баягы окутуунун качествосу сапатынын иши төмөндөп кеткенин, объективдүү. Бирок мен дагы кошумча айтат элем да, келип биз билим берүү, айрыкча медициналык билим берүүнү ашкере эле коммерциализация кылып жүргөнүбүздөн болду. Силердин баягындай бир гипотетикалык ар нерсеге жашынган конкуренттериңер пайда болбодубу? 19 нерсе пайда. Алардын негизги максаты эмне? Акча жасоо да. Ошону менен кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы дагы ушунча кармалып калганына таң калып атам мен. Анткени анткени булардын репутациясын түшүрүп жиберишти да алар. Айланайын кантта Пакистандын карасы. Ошол Пакистан эми бизге эмне диктовать эте турган болуп калган өзүнүн немесинчи талабын. Эми алар дагы айласынан кылып атса керек да. Ашып барса балким бир 30% жабарсыңар силер мед академия. А калгандар баардыгы баягындай частный эмелерди окутуп атышат да. Ушундай эле нерсе экономика тармагында болду. Кеңешбек байке жакшы билет. Юриспруденцияны айтпай эле коеюн, ал жерде таксист болуп жүрүшөт. Ушулардын баардыгы сиз кимдиңиздер айттыңыздар, баягы эле эмес сиз айттыңыздар, баалуулуктардын өзгөрүүсү. Баалуулуктардын өзгөрүүсүн биз чарж айтып кое бердик. Натыйжада ким тепселенди калды? Фундаменталдык илимдер. Ошол эле физика, математика, химия, биология. Мисалы үчүн физика, химияны, биологияны билбеген абитуриент мед институтка өтпөйт болчу да. Баардык негизи ошондон башталат болчу. Азыр эми алардын баары формальный болуп калгандай болуп атат. Анан мен ачык эле айтам, мен мына өкмөттө иштегендигим үчүн эмес, бирок бул маселени мен дагы көтөрөм буюрса. Мынал жалпы республикалык тест деген бул абдан көп нерсени өзгөртүп жиберди да көз карашты. Билимдүүлүккөбү же билимсиздикке? Билимсиздикке. Билимсиздикке. Анткени келип эле баягы компетенттүүлүк андай мындай деген бир баягындай бир псевдо түшүнүктөрдү киргизип алдык дагы фундаменталдык жагын биз билбей калдык. Элементардык жазууну же орусча жаза албайт Кеңешбек байке, же кыргызча жаза албайт азыр биринчи курстагы студенттерибиз. Сүйлөө беришти дагы жок. Сүйлөө беришин айтпай эле коеюн. Алар биздин жогорку кеңеш депутаттарынан эле билинип атпайбы? Себеби булардын баары келет экен да. Мисалы үчүн биздин муун мен 35 жашта элем сөздөр сөз талкаланганда. Ошондо төрөлгөн балдар азыр 30га чыкты. Ал алды уже жогорку кеңешке депутат боло башташты да. Мен баягы башында ошо Жакшынакай Советтер Союзундагы билим берүү системасын Жакшынакай улантып кеткен республикаларда болушту айтмакчы. Мен 10 жыл окуган Эстония мисалы үчүн ошону улантып эле кетти ошону. Улантып кеткендин ордуна тан талкалап туруп анын ордуна башка альтернатив бир нерсени кылган жокпуз да. Дагы байкуш мугалим же болбосо университеттин окутуучусу болуп көрбөгөндөй чоң азап менен жалаң баягы фанатиктер калып гана иштеп калышты. Батинкасы жыртык, шымы жыртык профессорлорду көргөм мен 90-жылдары жылдары. Вот ошолордун эмгегинин үзүрү ушул эмеге калып келди. Ошон үчүн бул жерде көп нерсени жасоого туура келет. Мен даже айтат элем, эгерде макул болсоңуздар, биз билим берүү системасын түп тамырынан бери кайтадан эме кылып чыгышыбыз. Айрыкча жалпы билим берүү системасын. Мен дагы айткым келет да, маселе мына конституцияга илимди, билимди киргизип коюпбуз, а ушун менен оңолуп кетсек анда жакшы болмок да. Бул кагаз боюнда калды. Бирок демек мынау документ менен көтөрүп алып туруп билимпоздор, билимдүүлөр, мугалимдер чуркап бир иш аракет жасап бир өзгөрүүгө барсак аябай жакшы болмокпу деп ойлойм да. Айтыңыздарчы, бизде мугалимдерибиз көп,
İlimpozlarımız köp, doktor, nauktarız, profesörümüz öyle köp de. Ay emnege mamlekettiz jarda. Aslujine jetildi bu tura. Ооба. Экономикабыз да окмуш, бирок экономикасы жарды эмнеге? Бул мындай болуп атпайбы? Жалпы мисалы окумуштуулардын саны көп болгону менен ошонун ичинен Кыргызстандын экономикасына, социалдык жашоосуна илимий жактан салым кошчу окумуштуулар аз болуп атат. Мисалы айыл чарбасынан кийинки кезде анын бул азык-түлүк технология, башка химиялык технология, биотехнология дегендер бар, микробиология. Ошо боюнча мисалы азыр диссертация жактагандар абдан аз. Сейрек. А бирок педагогикадан, экономикадан, юриспруденциядан жактагандар толуп атат. Ошолордун саны менен бизде окумуштуулар көп деген маселе болуп келип атат да. Анан бизде жогорку билим берүү менен орто билим берүүнүн ортосунда мындай ажырым пайда болду да, айырмачылык. Мисалы, орто мектептер Кыргызстанда азыр жетишпейт. Орто мектептин мугалимдери жетишпейт экен. Мына ушул Бишкекте эле чет тилден сабак бергенге 237 мугалим жетпейт деп айтып атышат. Чет Бишкек, Борбор шаарында анын алыс райондордо кандай. Ошол эле учурда жогорку окуу жайларынын саны абдан көп болуп кетти. Мына 60'tan ашты, анын 19'ы мына сиз айтып атасыз, ушу медицина боюнча. Бир кезде анан да көп болчу, анан кыскарды эле, э? Экономика тармагында ар бир жогорку окуу жайда экономиканы окутуп атат азыр. Адистиктерди. Мына техникалык вузда, бардык жерде. Бул консерватория менен эле медакадемияда жок да экономика. Бүт бар ушундай. Көрдүңүз, ушундай ажырымдар албетте таасир тийгизет да. Таасир тийгизет билим берүүнүн сапатына, андан кийин анан илим изилдеп андан ары кетүүнүн жолдоруна дагы тескери таасир берип атат. Анан мен дагы мындай айтып кетет элем, биздин мисалы жана ички дүң продукциянын 0.12 эле пайызы ушу илимге, билим берүү, өзгөчө илимге жумшалат экен да, бул абдан аз да. Өзүбүздүн ички дүң продукциясы ансыз аз болсо, ушун 0.12 болуп атса, мына Казакстанда азыр 4% жеткирдиби, Россия 6% чейин, алар абдан чоң. Кыргызстан 1%. Алар ошондой. Эми алар мамлекеттер карашат экен. Мамлекет ошол карайт. Анан биз мына Каныбек мырза экөөбүз конституциялык кеңешмеде мүчө болуп, ушул беренени талкуулаганда ушу көп эле сөзүбүздү айтып аттык. А эмне үчүн академия кирип калды? Ушул академия эмне үчүн кирип калды? Себеби академия биздин Кыргызстандагы окумуштуулардын чордону болуп эсептелинет да. Бирок ошо академиянын деле ичинен караганда азыр кайсылары кичине өнүккөн өңдөн атат. Гуманитардык, тарых институту, тил адабият институту ошолор. А мисалы ошо физика, баягы тоо кендери боюнча бүт баары калып кеткен. Суу боюнча мына суунун эмеси боюнча. Бир кезде академиянын кереги жок, муну жоюп салыш керек деген да көп. Азыр деле ошол маселе турат. Ошон үчүн бул жерге конституцияга киргени академияны колдойлу деген сөз да. Эгер колдой албаса анда жоюп койсо деле болот. Чет өлкөдөгүдөй кылып илим менен билим ушу жогорку окуу жайларда болуп кете берет. Мен кошумча алып кетейинчи агай. Бул биздин негизги мыйзамга ушул академия, илимдер академиясы киргени жакшы болду да. Ансыз деле мына билим берүү начар деп атабыз. Илим такыр жок болуп кетет да. Эгер конституциябызда жада калса ушул жерге киргизип калсак улуттук академиянычы, ошондо илимдин мына сиз айткандай чордону калып анын негизинде баягы илимдин өнүгүшүнө кичине шарт түзүлөт да. Башка маселе академия өзү жаңыча иштеш керек. Эми ушунун негизинде конституцияга киргенден кийин анан ушул конституциянын негизинде дагы мыйзамдар кабыл алынат, актылар кабыл алынат да. Анан такталып милдеттери, максаттары өзгөртүлүп жаңы формада иштей башташ керек да. Ошондой мен бир гана ушул жерде көргөнүм максаты ушул жерге конституцияга кирип калганы. Илим катары, илимдин чордону очогу катары улуттук илимдер академиясы сакталып калды деп мен жеке түшүнүгүм ушундай да. Андан тышкары күчөп кетсин деген ушул негизинде мына анан кийин бара бара баягы жаңы талаптар коюлуп жаңы өзгөрүүлөр кирип анан жаңы формада иштей баштаса жакшы болот. Андан тышкары көп дагы жаңы нерселер кирди да бул редакциягачы. Эми сиз айтып атпайсызбы ушу кагаз түрүндө эле калып калган.
Бардык нерсенин башталышы ушул мыйзамдан башталат. Бул биздин негизги мыйзам болот байбы? Ушуга көп биздин баалуулуктар, негизги биздин максаттарыбыз кирип калса, ошонун негизинде анан кийин өлчүү, ошого шарт түзүү пайда болот да. Эгер бул жерге кирбей калса, кийин биз илим боздорго шарт түзгүлбө, билим берүүнү өнүктүрөлү десек, бул жерде жок. Муну кантебиз? Буга каржыны кантип бөлүштүрөбүз деген бюрократтар чыгат да. Ошондуктан буга бардык баягы сиз өзүңөр агайлар катышсыңыздарго. Экенинен бул агайлар ушундай баалуулуктарды ушундай бизге керектүү биздин коомго зарыл нерселерди киргизишкен жок деп ойлойм да. Бул жерде дагы кошумчалай кетейин бул агайларга. Мен ойлойм бул илимдин илимдер академиясында жанагы гуманитардык илимдердин өнүгүүсү жакшы болуп, ал эми берки техникалык илимдердин артта калып аткан бирден бир себеби ал гуманитардык илимге каражат кичине азыраак кетет. Керек болсо ошо илим посттору өздөрү каржылайт, китеп чыгарса деле ал биздин деле баш үстүнөн өтүп келатат. Ал эми беркиндей физика, химия, биология деген сыяктуу илимдерде, табигый илимдерде көбүнчө каражат көп керек болот. Ошонун натыйжасында болуп атат да илимдин артта калып аткандыгы. Мына жөнөкөй эле элементардуу нерсе, бир мезгилдерде мына ботаник кыксат деп коебуз, ботсатты ал жерден тарттырып жаштаган илимдер академиясы. Себеби аны кышында жылуу кармаш керек, ага көп каражат керек депчи. Ушул сыяктуу нерселер эң көйгөйлүү болуп атат да, анан ушул немеге беренеге жана каржылоо маселеси каралып аткандыгы бул чоң мындай кредо болот да, анан илимдер академиясы бул илимдин очогу чордону болуш керек. Маселен, чет өлкөдө жана биз айттык Америкада ар бир окуу жайдын өзүнүн илимий өндүрүшү бар. Ошол жерден лабораториялык чоң бир комплекстер бар деген, ошол жерден бир топ нерселерди баягы илимий негизде ачылыш жасайт да. Кыргызда университет деген көп, окуу жайлар, академиялар көп, бирок ачылыш жасап, же болбосо моундай экен деп туруп бийликке көрсөтүп, биз моун жол менен барсак жакшы экен, биз моундай илимий ачылыштар жасасак моундай болот экен деп жол көрсөткөн бир дагы университет, академияны мен уга элекмин. Эмнеге? Бул жерде жүрөт, илимий өндүрүштөрдү колдогонго негизги эмелер биз бар деп эми жазылып атат да, кудай буйруса. Ошону биз киргиздик. Биз күчөтүп сиз азыр окуп аткан нерсеничи. Кандай логика менен? Эмне үчүн америкалык, европалык университеттер өздөрүнчө эле империя болуп алышкан? Алардын өндүрүшү дагы бар. Ошонун кандайдыр бир окшоштугун азыр Россия жасап атат. Бир 12 болуп калды, канча болуп калды? Федералдык университеттерди түзүп атышат. Баягы илимий окутуу, анан өндүрүш борбору деп. Аны биз жасаган ким деген болбосун. Эсиңердеби, Советтер Союзунун учурунда эме ФТУЗ дегендер болчу эле, Вышечекинское учебное заведение, завод деп, ФТУЗ завод деп. Заводдордун астында институттар ачыла баштаган. Биз системалык түрдө абдан чоң бир катачылык кетирдик, керек болсо кылмыш жасадык 92 жылдан бери. Биз өндүрүшүбүз талкаланат да, завод фабрикаларын баары талкаладык. Ошо сиз айткан баягы фундаменталдык илимдер ошондон деле отуруп калдык. Мен физик катары, мен мисалы үчүн физ 1 борду иштейт элем, Ленин заводунда иштейт элем, бороки ЭВМ'га келчү элем, Оштогу насос заводко барчу элем дегендей да, ошондой иштерди жасачу элем. Мен андан ажырап калгандан кийин мен бир жыл отуруп калдым да. Анан айрыкча бизге дагы бир оң келбегени 90-жы жылдардан баштап илимий техникалык прогресстин 4-жү этабы башталды. Баягы цифровой эме башталып кетти дагы, биз пайдаланган илимий эмелер, жабдыктар, приборлор абдан тез өзгөрүп, модернизация болуп кымбаттап кетти дагы, биз такыр отуруп калдык да. Анан арабыздан ошо бирден экиден суурулуп чыгып, мына бул кишини билем, Германияга чейин баары өзү окуган, Москвага чейин барып ушинтип жүрүп доктор сынзашта кылды, илимий эмес түзүп кармап калды. А бирок көп физиктер, математиктер мейли эми, химиктер, биологтор, айрыкча техниктер отуруп калышты да. Ушуну тажрыйба жасаш керек, аны апробация кылыш керек, анан бир нерсеге жараса анан кийин сенин ачылышың мындай эме берет да. Ачылыш мисалга докторлукту алыш үчүн, кандидатты табыш үчүн бир ачылыш жасаш керек да. Докторлук болуш үчүн Советтер Союзунун учурунда өзүңүн илимий мектебиң болуш керек. Сөзсүз өндүрүштө мисалы үчүн мен доктор жасаганда ошо кристалдарды өстүрүү боюнча 4 патент алып
biz практически экситондордун механизмдерин түшүндүргөнбүз. Бул чынында эле физика илимде абдан чоң жаңылык болгон. Эми мен өзүм жалгыз түшүндүм дебей, биздин илим мектеп болгон. Вот. Ошондой нерсе азыр жок болуп калды. Ал эмелер четман кеттер, айрыкча ошол Европа, Америка бул традициясын кайтышкан жок да. Ал ошо классикалык эмесин кармап калды. Кошумча айтып кетейин ушул. Сиз аябай жакшы нерселерди айтыңыз. Ар бир университеттин өзүнүн илим изилдөө борборлор болуп келген да. Союзунда билесиз го. ЦНИЛ дегендер болгон. Мисалы конструкторский бюролор болгон. КБ-лар болгон. Азыр мисалы биздин медакадемияда ошол борбордук илим изилдөө борборун кайра лабораториясын кайра калыбына келтирдик да. Бул өзүбүздүн эсептен. Буга мамлекеттен тилекке каршы акча бөлүнбөйт. Өзүбүздүн эсептен азыр жаңы заманбап микроскопторду алдык. Жанагындай ПЦР деген аппараттарды алдык. Андан тышкары биз лаборатория өткөрүш үчүн баягы жаныбарларды өткөрөбүз да көбүнчө. Баягы келемиштерди, чычкандарды, бакаларды, коёндорду сатып алдык. Азыр биздин студенттер жана жаш окумуштуулар ошол темасына жараша ошол жерге барып катталып канча коён керек, канча бака керек, ошолорду алып, ошол жерде союп, изилдеп, микроскоп менен карап, кайсы дары кандай таасир берип атат, кайсы эмне жыйынтыктар чыгып атат, кыла алат да. Биз ошону акырында калыбына келтире баштадык. Экинчи көйгөй бизде медакадемияда университеттик клиника жок. Дүйнөлүк масштабта карасаңыздар, медициналык университеттердин өздөрүнүн клиникалары бар. Өздөрүнүкү. Ал жерде атагы алыска кеткен профессорлор, илимпоздор иштейт. Ошолор ачылыштарды ошо клиникаларында жасайт. Тилекке каршы биз медакадемияда азыркы убакка чейин эмнеге ошону жок? Бирок ал үчүн өзүнчө чоң имарат керек, өзүнчө бир оорукана бизге караш керек да. Ошол жерде биздин профессор доценттер иштеш керек. Бирок азыркы убакта биздин ошол кафедралардын баары ушу Бишкек шаарында жайгашкан ооруканаларда база катары колдонуп биз келишим менен гана иштеп келатабыз да. Алар бизге карабайт. Өзүнүн жеке университет клиника жок. Мына эми азыр Түштүк Корея менен биргелешип биз инвесторлор менен иштеп 140 миллион долларлык проектини утуп алдык. Ошону куралы десек эми жер жок. Алар корейлер бизден талап кылып атат. Качан баштайбыз? Жер бер гана. Жерибизди талап кылсак башка ведомствого караган жер экен. Аны эми өкмөткө, жогорку бийликтерге кайрылып биз чечебиз деп турабыз. Себеби 140 миллионду Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан биз талашып утуп алдык эле да. Аларга барсак борбордук Азия келген проект болчу. Ошонун ичинен биздин ректорат активдүү иштеп, ошо биздин эл аралык бөлүмдө иштеген биздин кызматкерлер активдүү иштеп, ошол проекттин утуп алсак эми жер жок болот. Жогорку жетекчиге кайрылдыңыздарбы? Эми кайрылганын турабыз эми ошону. Себеби азыр аякы немесине фазасына келип калды. Курабыз, жериңерди көрсөткүлө деп калды да. Буга чейин баягы сметный проект немелердин баарын карап чечилип келип эми ошол курап турган фазасына келип калды. Буюрса кат даярдап койдук. Биздин жогорку бийликтердин жардамы менен чечилет деп ойлойбуз. Оюңуз барбы? Мен дагы кошулайын деп атам да ушул жергечи. Бизде дагы бир көйгөй, эмне үчүн ушу илим тармагы өнүкпөй атат? Себеби бул биздин жасаган илим иштерибиз биздин өндүрүштө болобу, башка жерлерде болобу, социалдык тармактарда болобу колдонулбай атпайбы? Мисалы менде эле патентим бар, ачылыш. Бирок аны эч жерде колдоно албайм да. Себеби колдоо жок, аны эч ким албайт. Мисалы ошо сүттүн кургак сүт аркылуу мисалы ширелерди тазалоо боюнча ошо ачылыш аны алгысы келбейт. Шире чыгарган ишканалар. Себеби алар жеке менчикте. Мамлекет таасир бере албайт. Биз илимпоздор таасир бере албайбыз. Сунуш кылабыз. Айтышат бекер колдонушубуз мүмкүн, бирок муну колдонуп албайбыз деп. Муну колдонолу, бирок бизге баланча жабдуу керек экен, баланча агрегат, баланча да приборлор керек экен, аны биз жасай албайбыз деп. Мына көрдүңүзбү? Эгерде бизде ушул маселе чечилсе, илим билимге каражат табылмак да. Азыр жана коммерциялаштыруу деп
айтатпайбыз бы? Мына биздин ушу Кыргыз экономикалык университетинде ушул багытта иштейли, жаңыча багыт алалы деп сиз айткандай, ушу илим изилдөө борборлорун ачтык да өткөндө окумуштар кеңешинде. Эми мен тармагым ооба, бул прикладтык илим, кадимкидей мына биз ойлоп бирдеме алып чыксак, тамак аш түрүндө, азык түлүк түрүндө ишканага чыгат. Бирок берки экономика адистери боюнча алар деле сонун сунуштарды келтирет. Мынандай кылалы, мисалы Чүй областынын экономикалык жактан өндүрүшчү мынандай жасаш керек деп. Бирок аны Чүй областынын мисалы администрациясы кабыл албайт. А эгер кабыл алса, биз айтышыбыз керек, мына коммерциялаштыруунун негизинде баланча акча менен каржылап коюңуз дейбиз. Алар айтат, биз эми өзүбүз кедей болуп атсак кое турулар деп. Мына ушундай өзүбүздүн жасаган илимий ачылыштарды иштерибиз. Бул жерде эри шарттагы бир маселе болуш керек деп ойлойм да. Мисалга эмне үчүн биздин мамлекет бүгүн жарды? Эмне үчүн биздин мамлекет алсыз? Эмне үчүн биздин билимибиз дагы начар да? А биздин жетекчилик мына ушу кезге чейинки президент болобу, премьер-министр болобу, бир дагы университетке барып же болсо чакырып алып, давай келгиле, мындай силер мага сунушту бергиле, ушуну жөнүндө биз саясат жүргүзөлү деп ар бир илимдин, ар бир билимдин өзүнүн саясаты болуш керек да. Ошолорду билген кишилерден сурап алып туруп жасаса балким өнүгүү болот эле да. Бизде андай жок. Бизде аппараттын эле ошол экономика бөлүмү боюнча экономика ошол чечип коет, медицина бөлүмү болсо аны чечип коет, саясий бөлүмү ошону чечип коет дагы, ошол эле болду. А силерди эч ким карабайт дагы да. Мына ушуну менен биз деградацияга түшүп баратабыз. Алар биздин мисалы ушу илимий ишти жүргүзүүдөгү көйгөйлөрүбүздү билбейт. Билим берүүдө да мисалы жогорку окуу жайлардан келдик го, мына баарыбыз тең отурабыз. Бизге мисалы ошол башкаруу системасындагы мисалы өкмөттөн болобу, алтырма өзүбүз министрликтен бир көйгөйдү талкуу боюнча конференция өткөрсөк, башында келет дагы, силерди ушул конференцияңар менен куттуктайбыз, ийгиликтүү болсун деп кетип калышат. А көйгөйдү алар жок, өзүбүз айтып кала беребиз. А биз анан резолюцияны жазып, мындай аш керек, мындай аш керек, мисалы экономиканы өнүктүрүү үчүн анчыш керек, мал чарбасын өнүктүрүү үчүн минтиш керек, эт өндүрүүнү анчыш керек деген тыянактарыбыздын баары кетет. Бирок кимге барды, түшүнбөгөн кишилерге барабы, билбейм, ошол жерден кала берет. Турат да агай, биздин экономиканы мына билим берүү тармагы менен деле бир топ өнүктүрсө болот. Болот. Мисалы экономика университети бар. Өкмөт маселен экономика университетинде кайрылдыбы? Экономисттер айланайын, университет келген университет турасыңар, биздин экономикабызды өнүштү бир жолда таап берилиш дедиби? Дебесе керек. Бизге деди, ачык айтыш керек. Деди. Жакшы экен да. Былтыр ошентишкен бизге деген ушундай 44 район бар. Кыргызстанда ошонун ар бир райондун экономикалык мындай өнүгүшүн мындай тастыктап, анализдеп анан кийин андан ары эмне кылып өнүгүш керек. Мисалы Алабука району, Аксу району, Аксы району жана башкалар баарын. Бирок ошону иштеп бергиле деди. Дипломду иш кыласыңарбы, диссертация кыласыңарбы деп. А биз ошону иштеп киргизип кээ бир мына жакын райондорго бара баштасак, аларга маалымат алыш кыйын болуп калды. А өкмөт ошол жердеги жигиттер аракет кылып жасашты, ал өкмөт кетип калды. Азыр кийин андан бери эки өкмөт алмашып кетти, өзүбүз да билбей калып атпайбызбы? Алардан азыр мисалы андай кайрылуу жок. Бирок биздин тарыхыбызда ошондой кайрылуу болгон. Мына силер Кыргыз экономикалык университети баарын ошо биз ошо экономика боюнча окуу куралдарын, ар түрдүү усулдуктарды бүт баарын биз карайбыз да. Бүт Кыргызстандын экономика тармагында даярдаган вуздарга. Бирок ошондой болуп калды. Мына сиз эми бардыңыз. Мурдагы чиновник анан эми азырдагы жаңыдан чиновник болуп келдим. Ооба. Мал өзүнүн эмеси менен проблемасы. Мен ошон эле баардык илимдерге жалпыласак ошол баардык орун алат да, айрыкча техникалык, фундаменталдык илимдерге. Өзү өкмөт акча бөлүп атпайбы? Ошо 0.12% болсо дагы кичине болсо да акча бөлүп атат. Бирок биздин бир чоң эме, мен мурда байкап айтып жүрдүм, жаман көрүнүп, азыр дагы мен жаны күчөтөм го, Кудай мага кубат берсе. Приоритетти албай атабыз да, сиз ошону айтып атасыз. Приоритетти ошол кичинекей акчабызды дагы чачып ийип атабыз да. Аз аздан болбогон эле бир баягы бизге тиешеси жок эле Африкадагы бир проблеманы изилдеген окумуштуунун
Gada beri atabız, anan bu yerdeki ancak gönül burulbaydı. Onun için prioritet kılıp, aytalı medisina bağıtında bizde emni, bunu bayağı to medisinası misal için, bizim tolu ülkede yaşayabız, yolcu sizlerden bağıtta tamagaş emesi, yolcu sizlerden bahsatçı aldık, emirler dizildi. Al boyunca birinden ikiden okumuştu öyle, Hüseyin Kırık ağaydın emesine cürüyorsunuz, ağalganları yok, fizik matematik emesi boyunca dili. O da sol prioritetti alıp, 11 prioritetti emetişip durmuyor, garap gördüm de. Energetikanın için prioritet kılış buluğa bol olsun, daha bol buluğa nersege, bu bir diktü bir ilmi işte cürgüzüge bir diktü memlekettik emec yok da, patkot yok da, o da oşuğun aitkim gel oda etmeye. O şirge men de oşulayın derten de, sebebi mesela prioritet, bul degenim ne, bul tarmak, prioritet tarmak degen, bul ülkögö, ülkönün önüşünü salım koşa turgan. Jakın karada, tee giyin, 50 yıldan giyin emes, jakınkı 1-2 yıldın içinde, 5 yıldın içinde. Kırgızstan'dan özünün, özgöçörün, başka mamlıkta da ayırmalanga. Mana bizdeki Kırgızstan'da Evropalık birimdik bizge dolbor bergende, birinci gezeke bizge ayıl çarbasın koyup atı. Sebebi Kırgızstan ayıl çarba mamleketi olup tanılıp kalmadık mı? Ayıl çarba degene nanın artında tamagaş industriyası önür jayı turup atat. A bizdin misalı prezident baş bolup baarı aytıp atışat. Экспортка таза азык чыгарабыз. Кытайга да, Россияга да бүт келген президенттердин баары менен ушунду сүйлөп атабыз. А бирок импорт кылып атабыз. Ооба 75% азык түлүктү ошол эле учурда биз сырттан алып келип жеп атабыз. Анын сапаты жөнүндө мен бүгүн айтпай эле коёюн. Анан мисалы азыр жана жашыл экономика. Ушуну өркүндөтөлү деп аябай урган болуп атат. Ошол жашыл экономика боюнча биздин экономика университети иштеп атабыз 3 жылдан бери. Евросоюздун Erasmus Plus деген долбоору боюнча жашыл экономиканы өнүктүрүү Кыргызстанда, Непалда анан Индияда ошол университеттерден иштейбиз. Мына мен өткөн жылы Непалга барып ошолордукунда көрүп келдим. Алар биздикинен жакшы өтүп кетиптир. Мисалы, начар өлкөдө ойлого менен жашыл экономиканы. Эмне үчүн? Себеби алардын өкмөтү жашыл экономика өнүксүн деп каражат бөлөт экен. А биз болсок бизде жашыл экономиканы ураан кылып эле чоңдорубузга чейин баарыбыз айтатабыз. Бирок каражат жок. Каражат жок. Бирок биз ошо Европанын жардамы менен бир иштерди жасап атабыз. Жыйынтыгын чыгарып беребиз өкмөткө. Анан өкмөт мына сиз отурасыз, сизге алып барып берелик. Эмдиги жылы бүтөт долбоорубуз. Анан ошону колдонуп кетсек, анда албетте Кыргызстандын экономикасына өнүгүшүнө салым болот. Жерден дагы бир агайларга кошумча айтып кетким келет да, жана каржылоо маселеси боюнча. Анан бул айыл чарбасын актуалдуу болот атпайбы? Айыл чарба продукциясын өндүрүү, таза экологиялык таза продукцияны өндүрүү, аны болсо сыртка сатуу деген сыяктуу. Ушул маселе боюнча биз мурдагы жылы МГУ менен БГУ, Бишкек мамлекеттик университети менен МГУнун келишими түшкөн. Ошол келишимдин натыйжасында МГУдан экономика факультети менен биз социологдор биз бир проектке катыштык да. Проектке катышып, Дүйнөлүк банк проекти жарыялап, анан бизди чакырып, 3 социолог бардык. Нурбек Омуралиев доктор на билесиздер, жетекчи болуп, мен анан Самар Сыргабаев деген дагы бир жигит жаш социолог. Үчөөбүз бардык. Алар менен абдан жакшы бүт бар эмес, биз илдей турган биз эмени таптык. Пилотный проект Нарын областынан 30'dan ашык малчыны таптык. Уй десеңер, уй топоз десеңер, топоз биз поставка кылып беребиз. Изилдей турган объектин тап, эң аян деген алардын талабы мындай болду да. Силер ошол баягы структурадан фитосанитария болобу, айыл чарба министрлиги бардыгынан тең баягы оказать содействие деген кагаз алала деди. Оказать содействие деген кагаз үчүн мен министерствода бир ай жүрдүм. Аягында замминистр ветеринария боюнча доктор наукын ошол киши билип калып, ошол анан кийин тездетип берди, жылдырып берди. Илимди түшүнгөн адам катары. Анан фитосанитарияга барды, фитосанитарда жүрүп бир ай чуркап жүрүп бир аялык ишин таппай койдум. Стат секретарь менен сүйлөшүп, кагазым кетүүлө жок. Аягында тигилер айтышты, видеого чыктык, видео конференция чыктык, айтышты. Кечигип калдыңар деди. Бүттү. Биз командировкабыз бекер, биз бекер жардам бермекпиз. Тигилер бекер бизди командировочныйга төлөп бермек. Биз баягы илимий катары кийинкиге пилотный кийин Ереванга бармакпыз, конференцияга, андан ары Москва бармакпыз. Ошентип биздин эмебиз абалы үчүн бир эле эпизод, бир жөнөкөй эле эпизод. Эми дагы бир жагдай.
Bizde Bilim Ministerliği bar, жогорку окуу жайларыбыз бар. Бирок биз билимди экспорттогонду кыйратып билбей аткан окшойбуз да. Же болбосо экономиканы гүлдөтө турган жагдайдын бир точкасы дал ушул жерде болуш керек деп ойлойм да. Бирок биз ушуга дагы чейин көңүл бөлбөй жүрөбүз да. Келбейсиздер, ушуну бир жолу сатсак болобу? Биз билимибизди сатсак дүйнөгө. Университеттен студенттерди чакырып алсак бияка укмуштай акча түшөт беле түшпөйт беле дегендей да. Мисалы бул жерде айтып кетсем, ушул багытта биздин медакадемиянын тажрыйбасы бай. 20 жылдан ашык биз 26 өлкөдөн ашык чет элдик студенттерге билим берип келатабыз. Өзгөчө басымдуулганы албетте Индиядан келишет. Анан өткөндө биз Пакистан кара тизмесине кирип кайра чыктык го. Ошондо кайрадан баягы сыналган тажрыйбасы бар төрт эле университетти калтырган. Айта кетчү нерсе, биздин потенциал бар. Мисалы биз өнөр жайын башканы өнүктүрө албасак дагы, ушу билим берүү жатында ушундай чет элдик жарандарды окутуп, алардын баягы жылдык төлөмдөрүн бизге салык иретинде өлкөбүздө калтырып, андан чыгара алар жашайт, тамак жейт, кийим кече алышат. Ошонун баарын эсептегенде Кыргызстан үчүн чоң киреше болот экен. Албетте. Ошондуктан ушул тармакта иштешибизди уланышыбыз керек. Биз медакадемия иштеп келатабыз. Бирок биз өзүбүздүн күчүбүздү, потенциалыбызды туура баалап, биздин библиотека, биздин лаборатория, клиникалык базалар канча студентке шарт түзүп бере алабыз? Мисалы биз 500'den ашык жылына чет элдик жарандарды албайбыз. Себеби андан ашса биз аларга баягы дүйнөлүк стандарттарга туура келген жакшы билим бере албай калабыз. Шартыбыз 500 кишиге ылайыкталган. Бирок бара-бара кеңейтебиз деген пландар бар. Бирок ошол эле учурда бизге жараша, бизге окшогон дагы бир 19 жеке университет пайда болуптур. Шарттары деле жок. Алардын контракттары биздикинен 2 эсе көп экен. Биздин чет элдик студенттер $2,700 төлөйт. Аларда жылда $5,000 экен. Андан тышкары алардын шарт эмес, андан дагы өкүнүчтүү жери өзүнүн китепканасы жок, клиникалык базасы жок, морфологиялык сабактарды өтө турган атайын шарттар жок. Мугалимдери болсо силерден урдайт. Бизден урдайт, бирок биздин азыр кызматкерлер, окутуучулар кетпей калды. Себеби биз аларга жакшы маяна түзүп, жакшы шарт түзгөнгө аракет кылып, байкасаңыздар керек, медакадемияма 3-4 жылдан бери биз өнүгүү жолунда кетип атабыз. Абдан жакшы. Бир убакта бизден качып кеткен биздин профессор, доценттер качып кеткен эмес, бизди таштап кетип калгандар кайра келип атышат. Конкурс болуп атат, э? Конкурс болуп атат. Ошондуктан айтарым, бул жаатта медакадемия гана эмес, башка университеттер дагы англис тилинде окутуп, ошол биздин билимди, жогорку билимди экспорттосо Кыргызстан үчүн чоң киреше болот да. Кеңеш мырза, мына биз айтып аткан экономиканын бир чордон ушул жерде турат. Ооба. Ошол 500'ді эмес, силер керек болсо 5000'ді алсаңар эле болуш керек деп ойлойм да. Мисалы айтам да, ошончону чакырганга, ошончо киши келсе, ошончо акча берге түшмөк эле деген маселе болуп атпайбы, туурабы? Бул бир эле сиздердин жагдай. Биздин университеттердин баардыгы ошондой болуп туруп, биз билимди импорттосо, экспорттосо болот эле го деген ойду айткым келип атпайбы? Менин оюмча мындай да, экспорттодон мурун биз өзүбүздүн ички мына талаптарга жакшы адистер даярдашыбыз өзүбүзгө. Ан үчүн жана приоритеттүү тармактар боюнча окуган студенттердин стипендиясын көбөйтүш керек да. Мына бизде бир жылда 5000 бизде стипендия алабыз азыр, э? 5000 тегерегинде эле студент стипендия алганга акыдуу да. Калгандары бүт өзү төлөйт. А бирок жанагы мына айтып атпайбызбы, приоритеттүү тармактар ошолордо окуган студенттерге стипендиясын жогорулатып койсо, ошондо окуган аспиранттарга, изилдөөчүлөргө, жаш окумуштууларга айлыктарын көбөйтүп койсо, ошондо иштейт эле. Анан азыр проблема биздики көйгөй ошондон болуп атпайбы? Жаштар каалабай атат. Жана тажрыйба жасап, илим изилдөө иштерин жүргүзүүчү тармактарга барбай атат. Ал тармактар болмо
болмайынча бизде мындай дүркүрөп өнүгүшү болбойт да. Ошол абдан чоң мамлекеттик бир чоң көйгөй бар, көйгөй бар. Эмне үчүн биз билим берүү системасын жакшы каржылай албай атабыз? Анткени биз казынага түшө турган акчалардын баардыгын коррупцияга жетирип атабыз. Ошол жактан башташыбыз керек. Ошол эле баж системасы, ошол эле салык системасы, ошол эле энергетика, ошол эле тиги токен немелерине түшкөн акчалардын баардыгына өзүбүз эгедер болуп жатабыз да. Анан каяктан стипендияны көтөрөбүз, каяктан эки бюджеттин эмесин көтөрөбүз, каяктан материалдык техникалык база. Бул өзү чоң саясий эрк боло турган маселе. Азыр эми Кудайга шүгүр, мына жаңы келген президентибиз Садыр Нургожоевич ушундан баштап атат. Бир жылыштар болуп атат. Буну да айтып коюшубуз керек. Ушул билим берүү системасын, илим системасын эме болуп атканда. Бирок бундан дагы чоң темп менен боло турган системени жасашыбыз керек. Вообще Американын көп университеттери жөнүндө айтсак болот, бирок мен бир нерсени так билем да, Германия менен Франция акыркы 3 жылда баардык университеттерин бюджет көтөрө башташты. Эмне үчүн? Алар бая контракттык системанын баарын жоюп кетип атышат. Мында карап көрсөң парадокс да. Себеп? Себеп сапатты көтөрүш керек. Мамлекет өзүнө ошол жоопкерчиликти алыш керек. Өзүнүн стандартына туура келген бүтүрүүчүлөрдү чыгарыш керек. Сорбон университети, эми 3-4 Сорбон университети бар го, э? Алардын баардыгы азыр эмеге бюджет көттү десе менин эсимим болуп калды. Ошол эле жол менен азыр Гётинген университети эмеде Германияда, Гейдельберг университеттери азыр эме Германиянын астында ушул мындай маселе турат. Коммерциализация болсун, баягында экспорт маселесин дагы эме кылалы. Бирок өзүбүздүн жарандарга келгенде биринчи чоң игрок оюнчу өкмөт өзү болуш керек. Бали, эң соң айтты. Бизде 5 мүнөт убакыт калып тур. Эч ага эле кирген да бүтүн. Социал Швецияда, Финляндияда, Данияда эч ага эле кирген. Мен бир агайга кошумча айтып кетким келет да. Мен Германияда докторлук стажировка өтүп 3 жылдан ашык жүрдүм ошол жакта, Гановер университетиндечи. Ошондо мен мектеп билим берүү жагын айткым келет да. Мен немистерден сурадым. Жарандардан, коллегаларыман, эмнеге силерде билим берүү жакшы депчи? Сиз айткандай университеттер аларда контрактсыз, бекер өздөрү эле окушат. Ошондо айтышты. Бизде силердей көйгөйлөр болгон деди билим берүү системасына. Кантип чыктыңар десек, мындай деди. Мектептин мугалимин мамлекеттик чиновник деген даражага теңедик деди. Айтмакчы Япония үчүн. Немисче айтканда Беамте деп коёт. Государственный чиновник. Ошондо анан билим берүү, орто билим берүү, жалпы билим берүү ошондо өнүккөн деп мага немистер айтканда. Бул эң жакшы ойлорду айтып тастадым. Мен ушуну айткым келген, эмнеге? Бүгүн билим тармагы 0. 30 жылдан бери биз жаштарыбызды тарбиялай албай койдук, кыйратып маселен да. Бул эми чындыктын маселе да. Мына ошонун негизинде бүгүн мамлекетибиз баягы жарды анан өзүнүн улуттук идеологиясын же болсо мен мамлекетим деген кукурук каккан сезими жок, башка мамлекеттердин маданиятын агызып киргизип алып ошону таңуулап жүрөбүз. Мугалимдер айлыктын азынан балким саясатты жүргүзө албай калгандыр, же болбосо биздин мамлекет ошол мугалимдерге ошондой көз сиз айткандай жакшынакай бир багыт бере албаган үчүн дагы биз билимди жакшы бере албай койдук. Туурабы? Кандай дейсиз? Же турмуш эттен бул. Туура эле туура эле эмнеге туура эле? Агай абдан жакшы айттыңыз го. Мектепте сабак берип атып мен тиги чарбам эмне болуп атат? Тиги жер эмне болуп атат? Малым эмне болуп атат деп көйгөйлөнүп атпайбы? Эгер ошол жерде татыктуу маяны алып, татыктуу көңүл бурулса, баардык нерсесин таштап коюп, ошол жерде сабакты өткөрүп, сапаттуу билим берип отурмак да, үйүн ойлобойчу. Ушунда көйгөй. Ушуна мына ага Кеңеш мырза дагы сиздин оюңузду кулап жакшы ойду айтты да, биз мугалимдердин баркын көтөрүшүбүз керек экен. Туура. Туурабы? Ошо да анан айлык маанасын көтөрүшүбүз керек экен. Анан биз ошондон билим тарбияны дагы айтышыбыз керек экен. Бүгүн бизде билим тарбия деген мектепте дагы жогорку жойдо да жок. Сиздер баягы өзүңүздөрдүн тармагыңызга сабак берип коюсуздар, кетип каласыздар. Анан кийин университеттерге башка идеологияны сугаргандар келип алып туруп, жыйнап алып, силердин жанагы жыйналган чоң залыңарга алып кирип алып туруп, алар өздөрүнүн маданиятын жанагы саясатын жүргүзүп атат. Идеология менен байланыштырган эң туура эле болуп атат. Кудай буюрса 11 апрелде элибиз колдоп, ушу жаңы конституцияны колдоп берсе, баардык базалык мыйзамдардын баары кайтадан жазылат да. Ошондо биринчи кезекте билим берүү жөнүндөгү мыйзамды башкадан жазып,
Кеңеш мырза айткандай, мамлекеттик чиновник деген статусту берип, мугалимге деле, окутучуга деле бериш керек. Берип, ошодон башласак биз кичинекей Кыргызстаныбызды жөн эле конфетка кылмасак болот. Биз өзүбүздүн колубуздан келе турган нерсе бул. Ооба. Биринчиден ыкшоо болуп атабыз, экинчиден ошол саясатчыга бир саясат жок болуп атат. Жок, саясат жок. Бул атайын отуруп алып баш катырып, жаңы реформа жасап турган саясий реформа жок бир. Ошол. Жөн отурабыз. Тыгын эле баякы эле сазда отурабыз. Эске мүмкүн. Стереотип менен эле кетип атабыз да. Ошол да, ошондой. Анан анча-мынча академияга окшогон, медагизмге окшогон эмелер баягы өздөрүн бир чучумара жеткенден баштадың ары да. Туурабы? 90-жылдан бери. Вот ошол энтузиазм болуш керек. Өндүрүш менен илимди байланыштырыш керек да. Мына агай айтып атпайбы? Өндүрүш менен байланыштырыш ушундай турат. Эң эле мындай ыңгайлуу нерсе биз өндүрүш өзүнчө жүрөт, илим өзүнчө жүрөт. Илимдин пайдасы мына болуш керек. Мамлекеттик заказ деген түшүнүк. Мамлекеттик заказ. Мамлекеттик заказ деген өкмөт тармактар бир жаңы проект баштардан мурун илимпоздорго кайрылып айтыш керек. Кеңешбек агай, сиз кандай сунуш бересиз? Ошо кандай агай, сиз кандай сунуш бересиз? 20 000 сом чыгым болсо, анан кийин ошонун негизинде келечек. Топоздун этин эмнеге экспорт кылбай атабыз деп айтышым керек. Ошондой деп жүрөм, мына канча сунуш, 4 стандартты иштеп чыктым. Ошонун бирөөн да мисалы өкмөт колдобой коёт. Өзүм акчама чыгаргам да. Урматтуу коноктор, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калыптыр. Мен каалай тилем сиздер ушу биздин келечеги үчүн жаштарга, элибизге илимдүү жаштарды өнүктүрүп өстүрүп берсеңиздер аябай жакшы болмок деп ойлойм. Ошондо Кыргызстан өнүгөт. Эгерде кыргыз деп көкүрөбүздү кагып улуттук баалыктарыбызды сактаган билген болсок гана өнүгөбүз. Ошондо калпакты дагы бийик көтөрүп киебиз деп ойлойм. Урматтуу коноктор, келиптериңиздер чоң рахмат. Урматтуу кыргыз элим, калпак күнүңүздөр менен куттуктайм. Биз ар дайым жакшылык үчүн, анан Кыргызстандын келечеги үчүн кеп кылабыз. Кийинкиде көрүшкөнчө бар болуңуздар.